ketti. Assalamu alaikum. Hurmatlı bekendişler, cana baytıl kanal katılımcıları. Kök jibili, kök jibili demekçe kök traktör oldu altında. Donlaşımday Japonya'dan gelgen mıhtı traktörlerdi alıp gelip bizden özüzdü, naşım özgürlü ağlarımız traktörde mıhtı traktörlerdi alıp gelip sen odan. Donlaşımday Japonya'dan gelgen taza mıhtı traktörlerdi alıp avtomadıkın işbir ısağınızlar bulup onlar. Naşıl traktörler boyunca çekede görsetip görsetiyoruz. Hazır naşıl traktörler boyunca Katar malumatını alalı. Ağabeyizden çekeden görsetiyoruz. Nolcay'da traktörler görüntüsler. Canı pasüpleyine geliptir. Birisi çekeden görsetiyoruz. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Hakikat traktörler boyunca Katar malumatını verelim. Birinci traktör. Birinci traktör İSEKİ 31 at küçüğü bara var. Japonski öndürüşündeki İSEKİ traktörümüz. Полный привод, төрт дөңгөлөгү тең тартат. Панижини, паушини, блокировкалары бары бар. Руль гидравлика. Задний навескада гидронаклон, быстросъёмный угольник, автоматический подъёмник, реверс бары бар. Вон 4 положения, скорость 8 положения, магнитофон, печка бары, дворниктери бары бар. Полная комплектация. Полная комплектация. Аранса. Привозной булары, бул жерде иштей элек. Фрезасы комплект. Фрезасы менен 950 000 сом кеми бар. А. Жеңил унаага алмашуу жолдору бар ушул гана тракторубузга. Мына ушул бир эле тракторга жеңил. Жок, наркы 20 ИСЭК 32 эки тракторубузга алмашуу жолу бар, калганына алмашуу жолу жок. А, мына ушул эки тракторго алмашуу жолу бар экен, балдар. 950 000 сом кеми бар дейт мына аны. Биринчисин. Кийинки экинчи ака. Кийинки тракторубуз Mitsubishi 22 ат күчүгө барабар тракторубуз бул 4 цилиндрлүү полный привод 4 дөңгөлөгү тең тартат. Фрезасы менен вон 4 положения. Бул деле ошол японский водяной охлаж дейин. Панижини, паушини, блокировка бар бар. Акчасы 430 000 сом тоганлар. 430 000 сом. 430 000 сом. 22 атты күчүнө барабар. Көрүп атасыздар. Бул жакта негизинен Кыргызстанда иштейлек деп айтууда тракторлорду көрүп атасыздар. Ушул келген боюнча тракторлор ошол привозной болуп атат. Андан кийинкиси Янмар. Янмар 20 ат күчүгө барабар. Бул да полный привод 4 дөңгөлөгү тең тартат. Панижини, паушини, блокировка бары бар. Гидравлика бар. Гидронаклон бар. 3 цилиндрлүү водяной охлаж дейин. Акчасы 420 000 сом. 420 000 сом мына. Бул дагы фрезасы менен. Бул да фрезасы менен. Бул дагы фрезасы менен экен тоолар. Көрүп атасыздар. Кийинки тракторго да акырындан өтө берели. Андан кийинкиси Mitsubishi 22 ат күчүгө барабар. Бул да 4 цилиндрлүү. Полный привод 4 4WD. Абалы жакшы. Бул да привозной водяной охлаж дейин. Акчасы 360 000 сом. Өзү. 3 корпус сокосу менен. 3 корпус сокосу менен 360 000 сом деп кандарда көрүп атасыздар. Тракторлорду карап, өзүңөргө дитиңиздерге туура келгенин карап келип, минип көрүп, айдап көрүп алсаңыздар дагы болот. Бул жер эми адреста так айтып коёлу. Мына ушул ош тараптан келатканда Мырзарык айылына келип, светофордон өткөндө эле оң тарапта көрүнүп турат. Ал эми өзгөндө мына ушул Карол пайдомунан көтөрүлгөндө эле сол тарапта мына ушул тракторлор дайым ушул жерде турат. Көрөсүздөр. Кийинки трактор боюнча айта алабы ака? Кийинки трактор ИСЭКИ 21 ат күчүгө барабар, 3 цилиндрлүү полный привод, 4WD, панижини, паушини, блокировка бар. Бунда да гидронаклон бар. Привозной водяной охлаж дейин. 3 корпус сокосу менен 360 000 сом бул дагы. Мына ушул 3 корпус сокосу менен 360 000 сом экен тоолар. Караңыздар. ИСЭКИ, Янмар, негизинен Mitsubishi баардык эле жакшы тракторлор болот тоолар. Кийинки тракторчу кезекте. Кийинкиси Mitsubishi 18 ат күчүгө барабар 2WD 4 цилиндрлүү. Панижини, паушини, блокировка баардыгы бар, водяной охлаж дейин. 3 корпус сокосу менен 250 000 сом. 250 000 сом. 250 000 сом кеми бар.
3 korpus sokos minen 250 bin som kemi var dedi onlar. Görotaslar neyizden bağlarında sonumuz ait o da. Bu açıyı daha tartıp gülgönmüz. Giyin ki... Ondan giyin ki traktörü Ziseki 19 3 silindirli. Полный привод 4 выды. Пониженный повышенный блокировка бар, водяное охлаждение. Алды куну менен, артында эки корпус сокосу менен 420 000 сом кеми бар. 420 000 сом кеми бар. Негизи мына алдындагы алып койсо дагы болот. Алдында быстро съёмный бир эки эле шитер менен чечилет. Эки эле эме менен чечилет. Мындагы мындай бир көрсөтүп коёюн, артында мына ушул эки сокол эки сокосу менен эки корпус сокосу менен. Анан ичинде мына көрүп атасыздар. Муну тез эле алып койсо болот дейт, алып кайра кадап иштетерсеңиздер болот экен. Кийинки андан кийинкиси Hinomoto 22 ат күчүгө барабар. 3 силиндрлүү полный привод 4 выды. Водяное охлаждение, пониженный повышенный блокировка, вон положениялар 3-4 положенияда. Фрезасы менен 430 000 сом. Фрезасы менен 430 000 сом мына. Абалы жакшы булар, бул жерде иштей элек. Кыргызстанда иштей элек. Мына моторлорун көрсө деле болот. Абалы сонун булардын баары. Аккумуляторлары жаңы. Аккумуляторлары дагы жаңы. Негизинен Кыргызстанда иштей элек. Кезектеги чоң трактор го бул. Андан кийинкиси Шибаура 22. Шибаура 22 ат күчүгө барабар. Өтө сонун трактор, 3 силиндрлүү. Полный привод 4 выды, водяное охлаждение, пониженный повышенный блокировка, бардык положениялары бар. Абалы сонун. Бул фрезасы менен фрезасынын да абалы сонун, Нипло деп. Жакшы фрезадан. Жакшы фрезадан. Bunun akçasına kele turgan bolsok 440 000 som. 440 000 som. Çok traktör iken bul dağı. Çok traktör he. Andan giyinki biz Yanmar 20 at küçüge bara var traktör. Çitir vıdı polnü prüvüt bul dağı. 3 silindirli. Panijini, pavuşini, blokirovkaları var. Atilişim sastayana tekniski havalı cakşı barın ile. Frezası menen. Frezası menen. Oha. Bulgan çakım frezası mıydı? Bunun akçası cengil 420 bin som. 420 bin kemi som. Kemi var. Kemi var. Frezası mıydı bu anlamda? Gürotaslar traktörler turatlarına. Bunu alışırlar art tarafında dağı. Dağı iki traktör de hoş koyuldu. Bu yerde dağı ne güzel traktör de gelip tan da alsanızlar bol oturan hazır şart varken vazgeçmesi var. Gelip tan da alsanızlar dağı bol oturanlar. Gezekteki... Bu traktörümüz Mitsubishi MT20. 20 ат күчүгө барабар. Полный привод 3 силиндрлүү 4 выды. Пониженный повышенный блокировка бар, водяное охлаждение. 4 дөңгөлөгү жаңы. Жакшы абалда культивация күчтүүгү менен. Культивация күчтүүгү менен. Акчасына келе турган болсок 380 000 сом туган. 380 000 сом. Мына ушул күчтүүгү менен даяр экен тонда. Көрүп атасыздар. Кезектеги бул кийинки трактор Ишеки 3205 32 ат күчүгө барабар. 4 силиндрлүү полный привод 4 выды. Водяное охлаждение. Абалы өтө сонун. Грузоподъёмубуз 506 кг. Бийиктиги 3 метрге көтөрөт. 3 метрге бийиктиги көтөрөт. 3 метрге көтөрөт. 506 кг чейин. Абалы өтө сонун, привозной. Акчасы 850 000 сом, жеңил унаага алмашуу жолдору бар. Мына ушул трактор, мына эки трактор. Дөңгөлөктөрү дагы универсальный, кеңейип эндүү энсиз болот. Ушул эки тракторубуз, чоң Исеки тракторлорубуз обменге бар. Калган тракторлорубуз обмен жок. Анан кийин рассрочка банк кредитке дагы болбой калат. Ошону баса белгилеп айтып коебуз. Көп рассрочка банктан деп сурагандар да болот деди. Өткөндө комментарийге да жазып алышты. Бирок болбой калат дейт туугандар. Көрөсүздөр, негизинен мына ушул эки трактор да бен бар, калгандарын негизинен мына запчасть магазинибиз да иштеп атат артында. Запчасти кандай кошумча косилка, 3 корпус соко, отдельный кимге керек болсо фреза, косилка запчасттар, мини трактордун запчасттарын да аракет кылып толуктап атабыз. Запчасти негизи мини тракторлорду алып келип на запчасти донорго алып келатабыз, бирок селый сатылып кетип Селый сатылып кетип көпчүлүк жүргүзүп алабыз, айдайбыз деп алып коюп атышат клиенттерчи. Негизинен эле азыр эми көбүнчө баягы запчасть боюнча дагы көбү суроо берип атты дейби. Запчасть кандай экен бул японскийдин депчи. Бизде өзүбүздө мына наличие эншалар, стартерлер, помпалар бар, корзиналар бар.
Мындан донорго келген тракторлордун арткы навескалары бар, үйдө трактор, передок, мос, коробкалар бар. Кимге керек болсо дөңгөлөктөр бар бизде өзүбүз. Негизинен запчасть боюнча маселе деле жок андай эле. Эми өтө толук 100% дей албайм, бирок аракет кылып атабыз. Аптечке аракет болуп атат. Оо, аракет кылып атабыз. Туугандар, эми өзүңөр дагы көрөсөр, шундай мини трактор алып, дыйканчылыгыңызды дагы да өсүшүнө аракет кылып, жеңил. Эми техника болсо иш кыйла жеңилдейт. İşinizler arvit. Anlıktan şu traktörlerle ağalarınızla baylanışıp, gelip, görüp, süyleşip, alsanızlar bulup onu. Yani Kamaz dağı varken, şu Kamaz dağı hoş bulup. Kamaz bu, hocam almadı mı benim? Bu Kamaz'ımız 2013, uh-huh. Euro 4, 10 döngülükten canı, uh-huh. Kazan'dan gelgen, Privaznoy. Bu yerde kiçine işletti, Afotka kılganımız. Motor karakaları, hadokaları var, cakşı. Майлары коробка моторлорку бар алмашкан, майлары жаңы. Жаңы. Ишке даяр. Ишке даяр экен. Алып эле иш кылсаңыздар болот экен туугандар. Акчасы 2 миллион сом. 2 миллион сом. Долларга 22 миң доллар. 22 миң доллар. Үйгө жеңил унага үстөк немелерин келишип алмашуу жолдору бар. Үйгө жеңил унага алмашуу жолдору бар. Бар. Туугандар, көрөсүздөр, ушундай негизинде баардыгы боюнча маалымат берген аракет кылдык. Колдор ретинде лайктан басып, каналга катылыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.